Мына, жигиттер, көрүп атасыңар, бүгүн 16 апрель, 25-жыл, Кадамжай шаары, Жолдошбек Мамажанов атындагы маданият үйүнүн алдында турабыз. Бул деген мына сиздерге көрсөтүп аткан жер, бул аугандардын 21 бала өткөн Ауганда курман болгон Кадамжай районунан. Ошолордун атына коюлган бульвар. Мына, арчалар ар бирөөнүн атында тигилген. Бул болсо биздин үч муунга, үч поколениеге арналып коюлган БТР, төрт муунга. Бул жерде, мынакей, көрүп турасыздар, Кадамжай шаарынын аугандар ардагерлеринин төрагасы Эрал ака жана тажик аугандын ардагери Анаркулбек. Анан мына жаш балдар, мынакей, Эрал аканын балдары келип, ушунчалык мына жамгыр куюп атат, ошондо дагы мынтип иш кылып атат. Молодец, рахмат. Ушул жерди бүтүрөлүң деп колдордон келген жардамдары кылышы. Мына, мыналарды көрдүңөрбү? Мыналарды эмес, бузу түшүп кеткен да, кайрадан мына тургузуп, ордуна тазалашып, мыналарды оңдошуп, мынакей, көрүп турасыздар. Рахмат ушу балдарга. Ушу биздин курман болгон балдардын арбайлары, ушуларды сыйласын ылайым, колдоп жүрө берсин. Жамгыр куюп атат. Калгандарын чакырсак, бирөө дагы келишпеди. Район боюнча эч кимиси жок. Рахмат ушу балдарга, мынакей.